بسم الله الرحمن الرحيم. Кедейлер аралашкан той. Эң жаман той байлар гана келген той дедим. Сиз өтө жаман той берип атасыз, урматтуу. Бир жерде айтсаң, жок, бизде кедейлер келет, а бизде баардыгы бирдей эле чакырат, жалпы эл чакырат. Э, айланып кетейин, мен асмандан тап этип эле түшүп калган жокмун. Ошо сиздин менен чогуу жашап атам да. Туура, кедейлер чакырат, бирок анын местосы даяр да. Каякта? Казандын боюда. Келдиңби, чырка, чырка, от жак. Сен келдиңби, болду, чайды кара. Постоянно ысык ысык жөнөтүп тур чайларды. Сен келдиңби, болду, колго суу куюп тур маекте. Молодец, кызматка даяр да. Кайсыл авторитет, кайсыл бай үйлөп от жагып атат, урматтуу тууган? Аныкы төрдө да, туурабы? Бай келиш менен, машалла, келдиңби, мына от жак дегенде сразу: «Жок, мен шашылып кетем», — дейт. Э, жок, тойго келдим болсо, жок, мен кошунда кошуп эле кетейин дедим да. Кой, андай кылам, мындай нан кабасы деп киргизип коюңар деп отура берет, эч жака кетпейчи. Ошондуктан, урматтуу тууган, биз ыйманыбыз ушунчалык аз болуп калды, жөнөкөй тоюңузду үйдө өткөргөнгө жетпей калды да. Я Алла, караң, мамиле. Аллах Таала Адам атабызды жаратты, анын кабыргасынан Обо энебизди. Мамиле эр катындын ортосунан башталат. Эң биринчи. Экөө жакшы болду, анан небере, чебере, кыбыра, шубыра, бир тууган кетти, урматтуу. Эркек аялдын ортосунда, катынын экөөнүн ортосунда мамиле болбой туруп, башкалар менен катташуу балаа бар болсо. Экөөң урушуп, жаңжалдашып атып, досторго катташып алдың, анан дос менен куда эмне кереги бар, урматтуу тууган? Экөөңдүн ортоңдогу мамиле жакшы болсун. Анан катташсаң болот да. А бул жакта той болуп атат, уже мыналар ажырашайын, ажырашайын деп калды да. Ондай болсо сен менен жашабайм дегенге чейин барып калдык да. Биз качанга чейин ушинтип жүрөбүз? Сен карыз эмессиң, урматтуу тууган, кошумча кошкон. Ол алып келген да, алып келген болсо, сага белек кылып алып келди. Карыз алып келген жок, же айттыбы: «Мына газеттин ичинде 5000 бар, кийимден тойгондо алып барасың», — деди деген жок, урматтуу тууган. Мына ошондуктан сиз, биз бидат, шариятта жаңы пайда болгон нерсеге өзүбүз карызчылыкка табылган болсок, пайдасы эмне? Өзүң кутуласың да, өзүң оңоюраак кутуласың. Каршы чыкпадыңбы, анда ошонун ичи менен кете бересиң. Мына жакында эле ачык эле айтып калды: «Кыргызстанда жашоо өтө жеңил экен го, той эле болбосо», — деп калды да. Ушу той эле меңдетет экен, той эле жүдөтөт экен, той эле карызга батырат экен. Э, алганы 12 000 сом акча экен айлыгы, бирок тойго эсептесе 30 000 кошуш керек экен да. Эми бул жак урушуп атат, тополоң, жаңжал. Э, ушунчалык бир артист, уялбай турган инсан болуп калдык. Албетте, ыймандын алсыздыгынан да. Урушуп, жаңжал, тополоң, ушундай тойго жолду бар айтат, бирок жеткенде сразу түс өзгөрөт экен да. Жанымдай болуп туруп: «Ассалам алейкум, тоюңар кут болсун, баштап алдыңар, рас болбодубу?» — депчи. Э, сен тоюңду биз ажырашып кетейин дедик, өлүп калайын дедик десең болбойбу? Мамиле бузулайын деди десе болбойбу, урматтуу тууган? Мына ошондуктан келиңиздер, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам албетте үйлөнгөндүгүн билдирди, урматтуу тууган. Сахабалар да: «Бир тойго бардык, сүт менен сүт эле ичтик, болду, кайтып кете бердик. Бир тойго бардык, курма жедик». Албетте, бир тойго барганда курма менен нанга тойгонбуз деген жери бар, туура. Курма менен нанга тойгонбуз дейт.